ушул 8 мартты апаларсыз элестетүү кыйын. Себеби мен 5 класста болушум керек, эсимде бар, ошондо пионер элек. Биздин мектепке апаларды алып келип, чакырып, сыйлап, урматтап, ушул 8 март менен куттуктаганыбыз эсимде калыптыр. Ошондуктан эненин таманы асты бейиш деп коет биздин кыргыз элибизде. Урматтуу кыргыз элимдин ак элечек апалары, асылзада айымдары, кымбаттуу кыздары, илгертен эле биздин кыргыз элибизде ушу Жаңыл мырза, кыз Сайкал, Курманжан датка апаларыбыз акылгөй, сабырдуу, нарктуу, барктуу, баатыр мүнөз келишкен. Ошондуктан сиздерди ушул жадырап жайнап келе жаткан жаз майрамыңыздар менен куттуктоо менен бирге асылзада айымдарга таандык болгон ушул сулуулукту, улуулукту, нарктуу, бактылуулук ар дайым ар бириңиздерден кетпешин каалаймын. Жаз майрамыңыз баарыбызга куттуу болсун. Элибизде ушул тынччылык, бакубатчылык болуп, асманыбыз дайыма ачык болсун.